Бекмамат Осмоновдон келген жол жер асты менен Касымбеков көчөсүнө өтөт. Же түгү менен ал эми Бекмаматовдон келген Достукка өтөм дегендер, же Курманжанатка көчөсүнө өтөм дегендер жер үстүнө өтүп кете берет. Пурго сыяктуу болот. Ал эми Достук көчөсү менен Курманжанатка көчөсү Пурго сыяктуу болуп бириктирип өтүп кетет. Анын үстүндө айдоочуларга тоскоолдук кылбаш үчүн жер үстүнөн адамдар өтүүчү өтмөк каралган. Анын диаметри 100 метрди түзөт. 4 жагынан 4 пандус, анан 8 лестница каралган. Оштун түштүк батыш тарабы. Сиздерге түшүнүктүү кылып айтканда, каланын Достук айланмасы транспорттук маанилүү каттамдардын бири болуп саналат. Бул жерде 1 мүнөттө эле жүздөгөн унаа кыймылы орун алып, эң негизгиси Өзбекстандан келген коноктор үчүн Оштун астанасы болуп турат. Бул жагдайды эске алуу менен бул жерге 2 деңгээлдүү эстакадалык көпүрө курулат. Анда Бекмамат Осмоновдон келген унаа кыймылы эч тоскоолдуксуз жер алды менен Касымбеков көчөсүнө өтүп кетет. Курманжандатка, Алымбектатка жана Куликов көчөсү Достук айланмасындагы унаа кыймылын күтүп турушат. Ал эми Касымбеков менен Осмоновдон келген автоунаа айланманы 1 саамга чейин бошотпойт. Бул жерде жол тар, жол чырак дагы жок. Мындан улам бир эстакадалык көпүрө бир учурда 5 негизги проспектидеги унаа жүктөмүн жөнгө салат. Бул жерде азыр көбүнчө круговой чоң болуп, жол кичинекей болуп калганда, анда аны дагы учитывать этип эске алышкан бүт баарын. Бул жактан келгенде деле аябай пробка болот. Булар бул жакка тоскоолдук кылбай, Достуктан Курманжанатка көчөсүнө Достук кылбай, ылдый менен эле өтүп кетет. Барсбек ооба, Буриса уникалдуу проекттердин бири болот. Эң биринчиси болуп ушул Памирский көчөсүндө Монуевде жайгашкан. Оштун кире беришинде ал деле уже мындай иштеп жакшы болуп калды. Натыйжасын берип атат. Бул деле биз ойлойбуз, буюрса жакшы натыйжасын берет. Долбоордо жөө жүргүнчүлөр үчүн жер үстүнөн өтмөк дагы бар. Лифт эмес, коомдун бардык катмарына ылайык пандус жана тепкич каралган. Эстакада жол тыгынын 50%га чейин азайтып, кыймылдын коопсуздугун камсыздайт дешет. Стратегиялык жактан аябай маанилүү жол болот. Андыктан бул жерде бир дагы унаа тыгыны болбойт. Ошол эле мезгилде бул тарапка IT ситиде Ош ситиде деп атпайбызбы? Бул жакта дагы бир чоң микрорайон чыгат, 70 000 адамга ылайыктуу. Булар дагы уже элдер көчүп келе баштайт. Мына быйылкы жылдан баштап биринчи этаптар бүтөт. Ошондо бул жакта элдин саны да аябай көбөйөт. Жол түйүнү деп коебуз, кыргызча, орусча айтканда развязкалар 2024 жылдан баштап башталды. Мына буга чейин андай ачык Ош шаарында практика жок болчу. Чоң гана көпүрөлөр курулган да. Эстакадалык көпүрөнүн долбоорлоо иши аяктаптыр. Жергиликтүү казнадан 1 миллиард сом сарпталат. Оштун астанасы болгон бул аймакта 70 миңдүү ири шаарча дагы курулуп жатат. Мындан улам шаардыктар жолду кеңейтип, коопсуз шарт түзүү зарыл дешет. Азыр тар, мына круговой өтө чоң. Анан мына машиналар мындай автоунаалар өткөндө мындай узкийраак да, кичинерээк. Анан жүргүнчүлөргө дагы мына унааларга да ыңгайлуу болгону жакшы. Ошто быйыл 3 эстакадалык көпүрөнүн курулушу башталат. 2 көпүрө Масалиев, Бабыраимов жана Алымбектатка көчөсүн бириктирет. Калага күнүнө 100 миңден ашуун унаа кирип чыгат. Миллионго жакын элдин агымын эске алганда, унаа кыймылы дагы 2 эсеге көбөйөт. Абдумалик Базарбаев, Тегитбек Тилебалдиев, Ош ТВ. Өзүңүздөр жакшы билгендей, Ош шаарында эстакадалык көпүрө, мына жол түйүнү деп коебуз, кыргызча, орусча айтканда развязкалар 2024 жылдан баштап башталды. Мына буга чейин андай ачык Ош шаарында практика жок болчу. Чоң гана көпүрөлөр курулган да. Азыр развязка жол түйүндөрү мына ошол 24 жылдан баштап мына Монуев көчөсү менен Шакиров көчөсүнөн баштап жол түйүнү курулуп башталып, бул практика жүзүндө дагы ишке ашып, ошол аймактагы жол түйүнүн мындай чечти да. Себеби билесиздер, ал жерде Шакиров менен Монуев кесишинде аябай жол тыгын болчу. Чечилип, практика жүзүндө ишке ашкандан кийин биз бул практиканы башка да шаардын негизги көчөлөрүнө жасауну пландап жатабыз. Азыр Осмонов көчөсү, өзүнүн Ош базары көчкөн тарап, Осмонов көчөсү Манас айкелине чейин 6 полосалуу болуп кеңейип келатат да. Обочинасын кошкондо 8 полоса болот. Ал келип туруп Касымбек Алметовго көчөсү Достуктан чыккан жерде
тиги горгай деп коебузбу, горгайга келгенде кайра эле унаалар келип сайылып калат да төрт тараптанчы. Биз ошол маселени чечүү максатында Касымбеков көчөсү бул жагынан Осмонов көчөсү, бул жагы Алметовка көчөсү келген жерге атайын ушундай жол түйүнүн куруу боюнча проект жасап жатабыз. Мына уже Кудай буйруса көрдүңүздөр. Мына бул проект, бул генеральный планы масштабный. Бул жерде биз жана буга чейинки курулгандай 3 этапты, бир маселени ошол жерде чечкен атабыз да. Жол тыгынындагы тиги эмнени дагы, унаа тыгынындагычы. Мынакей бул жерде, мына бул Осмонов тарап, мына Осмонов тарап, бул Касымбеков тарап. Бул Достуктан чыккан тарап, бул Алметовка көчөсү. Азыр бул жактан Осмоновдон келип туруп 6 полоса келет дагы, келип могул жерге келгендер кайра эле тыгылып калат. Ошон үчүн азыр 2 полоса бул жак ХБК тарапка, Касымбеков тарапка өтүп кете берет дагы. Касымбековдон жана Лөлүм айыл деп коет, Лөлүлөрдүн айыл деп. Ошол жактан кичине эле бир аз көтөрүлүп туруп, жерин асты менен кирет дагы, Осмон тарапка 2 полоса чыгып кете берет. Эгер Достукка кетчүлөр болгон болсо, мына жол менен туннелдин чекесинде дагы 2 полоса жол болот. Бул жактан Достукка кете берет. Бул жак Осмоновдон келгендер дагы Достукка бурула турган болсо, эмеге, то есть Шейтөө жактыкы, Шейтөө бурула турган болсо, бул жактан кете берет да. Эгер Достукка бурула турган болсо, анда могу менен келип Кургойго чыгат да, Кургой менен бияка түшүп кете берет. Бул стратегический жактан аябай маанилүү жол болот. Андыктан бул жерде бир жерде бир дагы унаа тыгыны болбойт. Ошол эле мезгилде бул тарапка IT ситиде Ош ситиде атпайбызбы? Бул жакта дагы бир аябай чоң микрорайон чыгат, 70 000 адамга ылайыктуу. Булар дагы уже элдер көчүп келе баштайт. Мына быйылкы жылдан баштап биринчи этаптар бүтөт. Ошондо бул жакта элдин саны да аябай көбөйт. Ошону эске алып биз жөө өтмөктү да кошо үстүнө куруп баратабыз. Бул дагы өз кезегинде чоң көйгөй чечет. Эң андан сырткары мына Өзбекстандан чыккан биздин коноктор, азыр туризмден жөө чыгып деле баратышпайбы аякачы. Жөө чыкканда дагы бул жакта эч кандай жол коопсуздугу жок эле өтмөктүн үстүнөн өтүп кете беришет да. Бул жерде биздин тиги автовокзалыбыз бар. Бул жерден Баткенге, Нохат, Аксы, Алабукка кетет. Булар дагы ушул жөө өтмөк менен өтүп кетчү аймак болот. Каржылоо булага кайсыланан сметалык басы чечилдиби? Булак аныкталган да? Азыр бунун каржы маселеси аныкталган. Капиталдык курулуш башкармалыгына быйылкы жылы бюджеттен 1 миллиардка жакын акча каражаты каралып атат. Ошонун эсебинен курабыз.